Маданият жана искусство Баткен жергесиндеги тынчтыкка чакырат. Мурат Алы Гүрөнкеев атындагы Кыргыз мамлекеттик музыкалык коллежи учурда Бишкек шаарында жашап жаткан Баткен элине колдоо көрсөтүү максатында Кыргызстан Баткенден башталат деген ураан менен майрамдык кече уюштурулду. Концертке министрлер кабинетинин башчысынын орун басары, УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев, маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин орун басары Түмөнбай Колдошов, музыкалык окуу жайдын жамааты, Баткен шаарынын тургундары жана окуучулар катышты. Өткөндөгү ошо Баткен жергебиздеги коголоң болгондон кийин биздин дагы жүрөгүбүздө абдан өйүп жүрдү. Анан кандай иш-чара кылып ошо элибизге, жерибизге кантип биз жардам бере алабыз деген үмүт менен көп ойлонуп отуруп ушу Кыргызстан Баткенден башталат деген биздин президентибиздин девиз сөз кылып алдык дагы ошол боюнча бир концерттик программабызды жана ушул жердеги жашап убактылуу жашап жаткан биздин баткендик жердештерибиз так ошо кыйраган айылдардан келген баткендик жердештерибизди үй бүлөсү менен чакырып моралдык дагы жардам көрсөтүп, материалдык дагы жардам көрсөтүп, азыр ушу бүгүнкү иш-чарабыз ушундай уланып атат. Ар бир тармак өзүнүн колунан келишинче, мүмкүнчүлүгү болушунча Баткендин элинин духун көтөргөнгө, Баткен элине бир көңүл айтканга, Баткен элине материалдык жана моралдык колдоого алып аткан мезгил. Анткени адам баласы тирүү организм кээде жакшы сөзгө, жылуу көз карашка да муктаждык болуп калат. Бүгүн чек арада жашаган Баткен элине, ошол чек арада каза болгон азаматтарыбыздын ата-энелерине, бир туугандарына, досторуна биз көңүл айтып аларга мындай жашоонун уланып аткандыгын, алардын аты түгөлүп биздин эсибизде калат экендигин жана алар чыныгы эр азамат жана баатыр экендигин бүгүн биз аларга айтышыбыз керек. Иш-чаранын алкагында УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев Баткенден келген 4 үй бүлөгө материалдык жардам көрсөттү. Ал мамлекет тарабынан жабыркагандарга жардамдар уланарын билдирди. Ошол окуяда, 3 күндүк окуяда биздин 49 жоокерибиз каза болду. Балдарыбыз бир да метр артка чегинген жок. Балдарыбыз өзүн мамлекетти сакташ үчүн бар күч аракет жумшашты. Эгерде балдарыбыз коркоктукту качканда, балдарыбыз чек араны таштап качканда же кирип келген душманды артка кайтарбаганда бүгүнкү күндө мамлекетибиздин бир чекеси, бир бөлүгү кемтип болтурма. Ал эми азыр баардык мамлекетибиз толуп, бирок балдарыбыздан айрылды. Бул балдарыбыз баатырларча курман болду. Мамлекет бул балдарды эч качан эстен чыгарбайт. Белгилей кетсек, учурда Баткен облусунда кайраган үйлөр кайрадан курулуп, ал эми тургундарга юридикалык жана психологиялык жактан жардамдар көрсөтүлүүдө. Айдай Ташыбекова, Нурлан Кулиев, Асылбек Курманалиев, СТВ.